عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم إن إدريس يضع عرشه على الماء يبعث سرايا فأدناهم منه منزلة أعظم فتنة. Иблис алейхи билебиз, бул Жабир радиаллаху анху риwаят кылган хадис. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: Иблис шайтан алейхи дейт, ар күнү өзүнүн ошол үйүнү, өзүнүн сөрүсүнү суунун үстүнө коет экен дагы, суунун үстүнө жайгаштырып туруп, бүт баардык аскерлерин чакырат экен. Аскерлерин чакырып, аларга тапшырмаларды берип жөнөтөт экен. Аскерлердин, ошол Иблистин кол астындагы аскерлеринин Иблис шайтанга эң жакын болгону, адамдардын арасында эң көп фитна кылганы Иблиске эң жакын экен. Эң бир фитнаны көп кылса, адамдардын арасында ушундай уруш талаш чыгарса же адамдарды ушундай бир күнөөгө багыштаса, күнөөгө чарласа, ошол сыяктуу эмне, инсандардын арасында жаман иштерге көбүрөөк алек кылган, көбүрөөк фитна кылган, эң Иблиске жакын аскерлери ошол болот экен шайтан. يجيء أحدهم فيقول فعلت كذا وكذا ما صنعت شيء ثم يجيء أحدهم فيقول. Кээ бир эми аскерлерден кээ бири келет экен дагы, жанагы кожоюн Иблис өзүнүн үй, ошол суунун үстүндөгү өзүнүн сөрүсүндө отурган мезгилде кээ бир аскерлери келип айтып баштайт экен: «Шеф, эми мен паландай иш кылдым», — депчи. Шефине уже отчет бере баштайт экен да: «Мен баландай иш кылдым, түкүндөй иш кылдым, мен мынуну зынага же мынуну бир бузукулукка же мынуну бир дагы башка бир иштерге эмне, душар кылдым, ошого себепчи болдум, ушундай бир ибадаттарын калтырдым», — деп ушинтип келип мактанса, Иблис алейхисалам аларга айтат экен: «Сен эч нерсе кыла албапсың», — дейт экен, «эч бир жакшы иш кыла албапсың», — дейт. Эми алар үчүн жакшы да. Анан ثم يجيء أحدهم فيقول ما تركته حتى فرقت بينه وبين امرأته فيدنيه منه فيقول نعم أنت فيلتزم. Эми дагы бирөөлөрү келет экен Иблистин аскерлеринен, шайтандын аскерлеринен. Алар келип мактанат экен: «Мен жанагы инсандын аркасынан ээрчип жүрө бердим, жүрө бердим, акыры отуруп ошентип аны менен аялдын ортосун ажыраштырдым», — дейт экен. Анан Иблис айтат: «Ни'ма ант, сен кандай жакшы шайтан, кандай жакшы аскерсиң, сен кандай бир жакшы ишти ишке ашырдың», — деп аны мактап, аны кучагына кысып, аны өзүнө жанына жолдош кылат экен. Кимди? Инсандардын арасында башка күнөөлөрдү жайыткан эмес, көбүнчө эки жаштын ортосун ажыраткан, келин күйөөнүн ортосуну ажыраткан инсанды эмне, ажыраткан аскерини шайтан өзүнө жан жөөкөр кылып, өзүнүн жакын жерине алат экен. Бул деген Иблиске эки жашты ажыраштыруу Иблиске ушундай бир чоң амал экен, ушундай бир бакыт амал экен. وعن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم ليس منا من خبب امراه على زوجها. Аби Хурайра радиаллаху анху риwаят кылган хадисте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Бизден эмес», — дейт. Бул хадис эми азыркы тирик шайтандын аскерлери бар да, адам сымал болгон шайтандын аскерлери бар кээ бирчи, ошол инсандарга айтылган. Ал кандай, кимдер алар? Пайгамбар алейхисалам айтат: «Лайса минна ман хаббаба имраатан ала завжиха». Менин үммөтүмдүн катарынан чыгып кетет ал адам, дейт. Менин үммөтүмдөн эмес, дейт. Ким десе, аялыны күйөөсүнө каршы ой пикирин пайда кылып, эр катынды ажыраштыруу максатында аялын күйөөсүнө каршы кайраган адам, ал бизден эмес, дейт. Келиндерге, кайненелерге, кыздардын энелерине кулактардын алтын сыры, тирик шайтан болбосун. Эмне экен? Пайгамбар алейхисалам айтат: «Аялды күйөөсүнө каршы кайраган адам, ал менин үммөтүмдөн эмес», — деди. Бизде эмне дейт? Кызым, эми барганда эле баштайт: «Кызым, ушу башынан сырыңды алдырба, мындай кылба, тигиндей кылба, курсагыңа баткан үйүмө батпайсыңбы», — депчи. Ошентип отуруп ажыраштырып алып атат. Андай болбосун. Бул нак ошол эки жаштын ортосуна түшүп, аларды ажыраштырууга аракет кылган аялдар же ажыраштырууга аракет кылган жеңелер же энелер же кайненелер, ушулардын баардыгы ошол тирик шайтандар, ошол адам сымал шайтандар.